Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадистериге, жашоосуна келе турган болсок, өтө бир өрнөк ала турган нерселер бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Меккеден көчүп, хижрат кылып, Мадинага келгенде, Мадинада түрдүү түрдүү элдер, мындайча айтканда, түрдүү түрдүү улуттагы элдер болгон: яхудийлер болгон, жөөттөр болгон, арабтар болгон. Жана алар дагы өздөрүнчө, арабтар дагы түрдүү түрдүү уруктарга бөлүнүп турган, кабилаларга бөлүнүп турган. Аус, Хазраж деген уруктар болгон. Каерде экен? Мадинада. Энди пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам келип, эң биринчи иши Мадинада адамдарды жүрөктөн бириктирүү үчүн, адамдарды ынтымакка келтирүү үчүн, ошол улуттук, улутчулдук сезимди чыгарыш үчүн достукту биринчи пайда кылган. Ыйманга, анан достукка иштеген пайгамбарыбыз. Ошо бири бириңер менен дос болгула деген. Силер диндеш болдуңар, диндеш болгондон кийин силер бир тууган болдуңар деп, ошо бир тууганчылыкты мекемдешке пайгамбарыбыз өтө чоң мээнет кылган. Биздин ислам динибиз бир эле биздин намазыбыз жөнүндө же болбосо намазыбызды, же болбосо орозобузду, ажга барсак ажылыгыбызды, таарат алсак тааратыбызды эле айтпастан, биздин ислам дини, албетте, сиз биздерди ынтымакта, ырашкерликте, ушундай биримдикте, бири бирибизди колдоого, бири бирибизге жакшы пикир кылууга, бири бирибиз менен бир тууган болууга үндөйт. Ислам диниде сиз биздердин бир тууган болуп, ушундай ынтымакта жашашыбызга өтө чоң маани берет. Андыктан биздин адамзаттын, өткөн коомдордун тарыхыга келе турган болсок, кайсы коомдор өзүнүн улуту менен сыймыктанса, өзүнүн улутуну жогору койгон болсо, башка улутту өзүнүн улутунан төмөн койгон болсо, мына ушундай улуттар эмне болгон? Тарыхта кыйроого учураган. Аллах Таала ошолордун өздөрүнүн бой көтөргөндүгүнүн себебинен, өздөрүнүн улутуну башка улуттан жогору койгон себептен, Аллах Таала ошондой улуттарды эмне кылган экен? Кыйроого учураткан, мындайча айтканда, жок болгон ошондой улуттар. Демек, биз Аллах Таалага кыргыз болгондугубуз менен жакындабайбыз же болбосо биз Аллах Таалага тажик болгондугубуз менен жакындабайбыз же болбосо биз орус болобузбу, өзбек болобуз, башка болобузбу, татар болобузбу, мына ушундай улут менен биз Аллах Таалага жакындабайбыз, балки Аллах Таалага биз жүрөгүбүздүн таза болушу менен, ошо Аллах Таалага көп коркуу жана Аллах Таалага көп жакшы кул болуу менен гана Аллахтын алдыга жогорулайбыз. Аллахтын алдыга жогорулау бир улуунун, бир адамдын жакшы болушу, бир адамдын адамдык деңгээлге жетиши эмеден болот экен? Албетте, ошо жакшы ыймандуу болушуда жана башкаларга жакшы мамиле жасоосунда. Айланабызда жашап турган өзбек туугандар болсун, тажик туугандар болсун, мына ушундай инсандарга биз, мындайча айтканда, жүрөгүбүздү таза, мындайча айтканда, махабат менен, жакшы көрүү менен мамиле жасашыбыз керек. Мусулмандар, энди биздин өзүбүздүн эле ушул жердеги ошо ата бабаларыбыздын, аалымдарыбыздын, биз тилге ала турган кечээги көргөн устаздарыбыздын жашоосудан бир өрнөктөрдү айтып коюш керек. Ошолордун кандай кылган, мындайча айтканда, практикаларынан. Биз барып келдик, насип кылып, Аллах Таалага шүгүрлөр айтабыз. Тажикстанга устазы Хикматулла Дамулла деп коет эди, эшан дамулла, улуу ошо аалым болгон, билесиздер. Ушунда барып келдик, зияратка насип кылды Аллах Таала. Ошондо биз барсак, албетте, шериктер бар эле. Ушул дамулла ушундай экен: «Шу Кыргызстандан коноктор келди, Кыргызстандан кептир», — десе, өйдө туруп, отуруп албастан, өйдө туруп, кучакташып, учурашып, андан кийин айтар эле: «Кет, бүгүн кетиш жок, кетпейсиңер, бүгүн жатасыңар, конок болуп кетесиңер», — деп, бизди коноктоп жаткырып, биз биякта ичпеген курутаптардын жакшысыны берип, ошол жыгач касалар менен, ушундай чыныгы куруттан жасалган жана майы ошо акыйкый сары майдан болгон, чүчүтүп куюп, ушундай жакшы куруттарды берип, дагы башка колунан келген тамактарды берип, эртеси күнү дагы карныбызды тойгозуп, андан кийин «Эми кеткенге уруксат» деп айтчу эле. Мына кандай болот экен аалымдар. Биз көргөнбүз, биздин, Алла рахмат кылсын, атабыздын тарыхыга келсек дагы, атабыз ушул айылда дагы сабактарды берсе, мына Үч Коргонго барып, Кызыл Кыя, дагы башка Кубасай, ушул айылдарга барып, тажик туугандарга, өзбек туугандарга барып сабак берген, туурабы? Сабактарды берген. Аларды, мындайча айтканда, улуттары себеби менен жек көргөн эмес. Энди биздин жашообузда атама Алла рахмат кылсын, айткан жаткан жайын жаннаттан берсин, ушу Өзбекстандан ушу коноктор келип калчу эди. Бир ушундай турсак, Маргаландан коноктор келип калды. Маргаландан коноктор келип калды. Анан ошо тааныган, атамды тааныган адамдар экен, келди. Мына өзүбүздүн жакынкы жайлоолорго апардык, ошо сыйладык. Анан биз дагы насип кылып барып калдык. Маргаланга барсак, кетпейсиң деп жаткызып, карныбызды тойгозуп, үстүбүзгө биттадан кийимди кийгизип, анан кийин хадияларды берип, белектерди берип жөнөткөн. Ар бир улутта, кыргызда дагы чыгаан аалымдар бар, жакшы инсандар бар, тажикте дагы, тажик туугандарда дагы чыгаан аалымдар бар, жакшы инсандар бар, өзбек туугандардын ичинде дагы өтө жакшы аалымдар бар, чыгаан инсандар бар жана жакшы инсандар бар. Ар бир, биз мусулманбыз, ар бир улутта ошондой жакшы инсандар бар. Энди биздин жашообуз качан жакшы болот дегенде, биздин жашообуз ошол мусулмандарга, айланабызда жолугуп турган орус мусулман болобу, башка мусулман болобу, ошол башка улуттагы мусулмандарга жүрөгүбүздү ак тутуп, ачык тутуп жана ошо урматта, жакшы мамиледе, ошо урматта, жакшы мамиледе, жакшы пикирде жашашыбыз керек. Ар бир инсандын жашоосу, ар бир инсанга келе турган акыбал, мындайча айтканда.